Kursatı gel de yanıza. Sağ olun. Төлбашы Искендеров райондук архитектурага үйүнө кызыл китепке керектүү баштапкы документти тагырагы жерге жайгаштыруу схемасын алуу үчүн келди. Ал Новопавловка айылындагы тынчтык конушунда 13 жылдан бери турак жайынын эч кандай документи жок жашап келет. Колунда болгону ишеним кат бар. Эми архитектура уруксат берсе айыл өкмөт токтом чыгарып, каттоо кызматы кызыл китеп тапшырат. Документ жок. Никтосун да тек аксакал айткандай. Анын документиң болсо бар чыгым да. Медицина амала төлөп аласың, балдар мектеп барат, больницага, ооруканага кире аласың, бар. Документ жок, эч жерге алынбайт. Бардык документ менен бүтөт. Китеп деп калса эми жерге мыйзамдуу түрдө ээ болобуз да. Өзүбүздүн жашап аткан участогубузга. Мыйзамдуу түрдө ээ болобуз. Жана адамдын паспорту бар деген сыяктуу эле. Тек паспорт эми алгандан кийин кызыл китеп алган. Кызыл китеп алган, үй курган эми үйдү өткөзгөндөн кийин тек паспорт азыр анда совсем мыйзамдуу жердин ээси болобуз да. Үйдүн да жердин ээси болобуз. Сокулук районунда Айдоо аянтында мыйзамсыз курулган турак жайлардын саны көп. Мындан 2 жыл мурда жарандардын менчик укуктарын мамлекет тарабынан бекитүү боюнча жер мунапысын жүргүзүүнү жөнгө салуу тууралуу мыйзам чыккандан кийин райондук архитектура кызматкерлери жер тилкелерин топографиялык сүрөткө тартып, ар бир участокту ченеп, эсеп чотун алып, номер коюп чыккан. Ишеним кат менен күн кечирген жарандар райондук комиссияга арыз жазып, оң корутунду чыгарса архитектура жерге жайгаштыруу схемасын берет. Техникалык жумуштун басымдуусу ушул мекемеге жүктөлгөн. Биз дагы иштегенде абдан көп убакыт кетти. Жана топографиялык съёмканы жасаганда, схема застройкаларына жасаганда, ошондо биздин архитектор балдарыбыз, сотрудниктери күнү-түнү иштеп атты да. Биз комиссия бергенден комиссия айыл өкмөткө жөнөтөт да документтичи. Ошондо бир айда жанагы коомдук билдирүүгө коюлат да. Коомдук билдирүү коюлганда бир айдан кийин эч кандай арыз мунус жок деп келгенден биз жана ишти баштайбыз да. Комиссия бизге списокту берет, аны ошондон кийин иш баштайбыз. Бир участок бир нече кишиге сатылып кетип, анын башы ачылмайынча камакка алынган тилкелер дагы бар. Район боюнча 16 айыл аймакта анын ичинен эң ириси Агардоо конушунда трансформациялоо иштери жүрүп, жалпы 5000 адам колуна кызыл китеп алды. Баягы аресттен чыккандан кийин баягы бизге кат түшөт комиссияга, бизге мамлекет каттоо органдар тарабынан. Биз дальше өзүбүздүн жумушту улантып кете беребиз. Комиссиянын оң корутусунун негизинде бизге арыз келип түшкөнү 9212 арыз келип түштү. 9212 арыздын бизден жазалып СПСУсу жерге жайгаштыруу схемасы жасалып бүткөнү 7634 арыз бүгүнкү күн менен чыгып кетти. То есть бизден чыгып райондук комиссияга акыркы чечим чыгыш үчүн жерди трансформациялоо үчүн өткөрүлүп берилди. Турак жайына юридикалык документке ээ болгон адамдардын социалдык маселелери чечилет. Мамлекеттин камкордугуна алынып, толук кандуу жаран катары жашай алат. Райондук архитектура калкты тейлөөгө шарт түзүү максатында кошумча заманбап имарат куруп, жакында ачылуу алдында турат. Уланбек Тыйканбаев, Бекчан Токтосунов, Ала Тоо 24.